Бишкек шаарыбыздын көчөлөрүн бассаң эле кыргыз тилине болгон, деги эле эне тилибизге болгон мамилени дал ушул көрнөк жарнактардан көрүп келет эмеспизби? Деги эле эне тилдин эртеңи кандай болду экен? Дал ушул темада сүйлөшөбүз. Бул ачыгын айтканда ток-шоусу. Саламатсыздарбы? Эмесе бүгүн студиябыз көптөгөн инсандарга толгон, деги эле эне тилге кайдыгер карабаган инсандарды студиябызга чакырып олтурабыз. Элнур эже, деги эле сиз көчөдө басканда дал ушундай баягы көрнөк жарнактагы каталарды таап турасызбы? Эң бир чоң көйгөй бул бүгүнкү күндө мына Бишкек Борбор калабыбыздын көчөлөрүн араласаңар, жарнактардын баары англис тилинде, башка тилде болуп калды да. Бул өтө өкүнүчтүү. Биз кыргыз мамлекетинде жашайбыз. Биздин эне тилибиз бар да. Ушул нерсени ким текшерип атат? Бир учурда ушундай бир эме болду эле, акция болду эле, кыргыз тилинде жазалы деп. Бардык көрнөк жарнактарда биринчи кыргыз тили жазылып, андан кийин англис тилинде жазылган жарнактарды катуу текшерүү болгон. Азимжан беле, менче Канышай Мамрукулова билет болуш керек, тил комиссиянын мурунку жетекчиси Азимжан агай ушундай бир чоң бир рейдтер жасады эле да. Бүгүнкү күндө мамлекеттик тил комиссиясына мамлекет 5 миллион акча каражатын бөлөт тилди өнүктүрүү боюнча. Ошол акча каражаттар каяка жумшалып атат? Эмнени өнүктүрүп атышат? Мага таңда ушундай көйгөйлөр бар. Балким бүгүн бул киши дагы жооп берет болуш керек бул маселелер боюнча. Ушуга дыккат көзөмөл керек деп ойлойм. Эгерде биз өз мамлекетибизде кыргыз тилин коргоп, аны өнүктүрө албасак, анда эмне мамлекет болуп турабыз деген суроону бергим келет да. Мынакей биздин катарыбызда Канышай эжекебиз отурат. Канышай эже, сизден сурагым келип атат да, баягы ар бир адистин өзүнүн өзгөчөлүгү бар эмеспи? Мисалы үчүн телевиденияда болобу, радиодобу бир туура эмес кыргыз сөздөр айтылса, мен кадимкидей көңүл бөлгөнгө туура келет да. Сизде да дал ушундай адат барбы? Көрнөк жарнактагы каталарды таап турасызбы, издеп көрөсүзбү? Сизге ор коюп көрүнөбү ал нерселер? Албетте ор коюп көрүнөт. Көчөдөн албетте кетип баратканда көзгө урунуп эле кетип барат. Мен кээде ойлойм, баягы ушу башка бирөөнүн чөйрөсүндө жүргөндөй сезилет да. Көзөмөл жок чынында. Эми чындап келгенде мэр Азиз Суракматов менен мамлекеттик тилге байланыштуу кандай маселе жаралганын эми коомчулук жакшы билет. Ал киши менен жеке таарынышым жок, бирок так ушул мамлекеттик тилден улам маселе жаралды эле. Анан ошондой маселе жаралган кала башчысы бар шаарда көрнөк жарнакты кыргызча жазгыла дештин өзү билбейм. Кандай болот? Рахмат сизге. Азыр мынакей бизге дал ушул Кыргыз Республикасы мамлекеттик тил комиссиясынын башкы адиси келип олтурат. Музубек мырза, сизден сурагым келип атат да. Мына жогоруда айтылган иштер болуп атат. Анын үстүнө мынакей 23-сентябрда Кыргыз Республикасы мамлекеттик тилине 30 жыл толот. Бул чоң дата, 30 жыл болуптур. Ушул жыл аралыгында биз баарыбыз эле ошо эне тилибизди өстүрсөк, өндүрсөк деген эле маселени көтөрүп келебиз да. Азыркы учурда кандай иштер жүрүп келип атат? Биз эми маселени бир жагын эле айтып атабыз да, балким аз талкууда да уланып кетер. Бул көрнөк жарнак албетте бул көрүнүү маалыматтарды жарандарыбыздын баардыгы көчөдө жүрөт, жумушка барат, окуусуна барат, башка иштер баягы шибеген капкага каталбагандай эле көзгө көрүнүп калат. Анан албетте ошо тилге, ошо тилдин жазуу сызууларда пайдаланышта кайдыгер карабаган адамдарга катасы дан эле баягы ор коюп жогоруда көрүнүп турат да. Эми көрнөк жарнактарды жөнгө салган Кыргыз Республикасынын атайын мыйзамдары бар. Бул ошол Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамдын өзүндө да атайын статья берене бар, 27-беренеде. Ошондой эле бүтүндөй ошо жарнамаларды жөнгө салган Кыргыз Республикасынын жарнама жөнүндө мыйзамы бар. Мына ушул жерде бардык маселелер айтылган, жоолор келтирилген. Жана Элнур эже айтып кетпеди, ошол азыр Бишкекке чыксак көп эле англис тилинде жазылып атат деп. Жоодо кандай? Мыйзамда кандай? Мыйзамда Кыргыз Республикасында көрүнүү маалыматтар, жарыялар, пресс-куранттар дегенде мамлекеттик тилде, андан кийин расмий тилде. Биз эми билебиз, расмий тил статусун орус тилине бергенбиз. Андан кийин башка тилдерде дагы жолжоболоштурулат деп. Мынакей сиз өзүңүз айтып атасыз, мыйзам чегинде негизи биринчи кыргыз тилинде жазылыш керек экен, ал эми экинчи орус тилинде, анан башка тилде депчи. Бирок реалдуулук таптакыр башка нерсени көрсөтүп атканын көрөбүз да. Ошол мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан кандайдыр бир жөнгө салуу иштери жүргүзүлүшү мүмкүнбү дал ушул учурда? Көчө көрнөк жарнактар болуп аткандан ошо көйгөйдү бир аз айта кетейин. Ушул жаатта кандай иштерди аткардык? Биз чын эле мурда түз көзөмөл кылчубуз. Мына Канышай эже айтып кетти, Бишкек мэриясынын алдында жарнама департаменти бар болчу. Чын эле ошол бул муниципалдык органдын түздөн-түз иши да. Ошол аймакта жүрүп аткан иштер. Чын эле мэрия түз көзөмөл кылып, Бишкектин аймагындагы иштердин баарын өздөрү жөнгө салыш керек.
Биз мамлекеттик тил комиссиясы бул тил саясатын жүргүзүүчү мамлекеттик органбыз да. Биз деген эми ага түз көзөмөл коебуз, жалпы саясатты жүргүзөбүз керек. Кандайдыр бир мындай көзөмөл кылганга сиздерде эч кандай укук ченем жок турбайбы? Биздин жоого ылайык биз жалпы саясат жүргүзөбүз, жалпы мындай көзөмөл кылабыз да. Мурда түз көзөмөл кылып, ошолордун которулушун, жазылышын карап, ал турга кээде кол коюп да берчүбүз. Ушул туура ушундай илсеңер болот деп. Бирок мэрия бул маселени биз эми өзүбүз колго алалы. Анткени алар жана АТЗ деп коет, техникалык шарттарына да уруксатты ошолор берет, ошо мэриянын кызматтары. Анан биз баягы бирдиктүү терезе деген чыккан. Бул ишкерлердин укугун коргоо жөнүндө атайын мурда премьер-министрден тапшырма түшүп, ишкерлерге жолтоо болбойлу бир эле орган, бир эле бирдиктүү терезе болсун. Ошол жерде тилине да уруксат берсин, ошол жерде ошол техникалык шарттарына да уруксат берсин, башкасына уруксат берсин, бир эле жерге барып документтерин бүтүрүп, ишкерлер андан ары өзүнүн продукциясын, товарын рекламалай, жарнамалай берсин деген. Анан биз ошол көзөмөлдөп жүргөндө мындай болгондо ошол жана укук жөнүндө сөз болуп атпайбы? Анан мыйзам бузган жарнамаларга мурда эскертүү эле берилчү. Эскертүүнү ошол Бишкек шаарынын мэриясынын жарнама департаментинде бар эле, анан кийин монополияга каршы агенттик бар, өкмөткө караштуу, ошол экөөнүндө эле бар эле да. Бизде андай укук жок болчу. Биз комиссиялык түрдө рейд кылып, жана айтып кетти Азимжан Жаман-Акыч Ибраимовдун убагында да чоң рейд кылып, ошондо биз мыйзам бузган жарнамаларга эскертүү кагаздарын бергенбиз да. Азыр кандай? Эскертүү кагазын көрүңүз, ал жерде 7-10 күндүк мөөнөт берилет мыйзам боюнча. Өзгөртүш керек болот. Мисалы үчүн жанагы туура эмес жазып коюп туруңуз, ошону оңдоңуз бир жуманын ичинде, болбосо биз келип демонтаж деп коет, ошо чечип кетебиз дегендей баягы эме көрсөтүлөт да. Бирок сиздер карап көрүңүздөр, жарнама бул эми жагандан кийинки козгарында эле кээде жайнап кетет. Түн катып стихиялык түрдө ийилип коет, аны коомчулук окуп, ага реакция кылып, мамлекеттик тил комиссия түзүп, анан ага барып тиги эскертүү кагазын бергенче 2-3 күн өтөбү? Эскертүү кагазына бир жума окуса 10 күндүн ичинде коомчулук баарын окуп коет атпайбы? Баарын көрүп атат, ызы түшөт, социалдык тармактарда талкуу болот. Анан аны барып чечкенче ошондо дагы убакыт өтүп кетет да. Анан биз ушул кенемтени кантип толтурабыз? Канткенде биз ушул баягы мыйзамдык жаза чараларын колдонуу механизмдерин киргизе алабыз деп отуруп, мына Кыргыз Республикасынын администрациялык жоопкерчилик жөнүндө кодексине өзгөртүү киргизгенбиз. Мурда мыйзамда адегенде мамлекеттик тилде деп жазып атпайбызбы? Анан кээде билесиздер, бул реклама. Муну айтсаңыз, азыркы учурда айыппулдар каралабы, ошону айтып коюңузчу. Айыппул каралат, ошол жакка келатам. Канча сом төлөнүш керек эгерде туура эмес жазылган? Эгерде мыйзам бузса, администрациялык кодекс жөнүндө, администрациялык жоопкерчилик жөнүндө кодексте дагы, анан бузуулар жөнүндө кодекс 2010-жылдын 1-январынан баштап ишке кирген, колдонууга кирген. Ошого ылайык эгерде жарнама мыйзамын бузса, ал жеке жак болсо 5000 сомдон айыппул тартат. Эгерде ал юридикалык жак болсо 10 000 сомдон жогору айып тартат да. Ушундай өзгөртүү киргизилген. Анан биз ошол мурда айтпадым, мыйзамда адегенде мамлекеттик тилде, анан кыргызчасы болсо эле болду деп ошол жарнама фирмаларында иштеген баягы кыргыз айтат да, сен кыргыз экенсиң, кыргызча билесиң, кыргызчасы кандай болот? Жарнаманын тили өтө оор да. Бул абстрактуу, логикалык жактан мындай бир бүдөмүк, аны бир адистер атайын иштеп чыгыш керек да. Тилекке каршы бүгүнкүгө чейин жалаң орус тилинде даярдалат жарнамалар. Эки эле сөз карап көрүңүз. 3 эле сөз рекламада, бирок ал 2-3 сөздү которуш үчүн 2-3 адис биригип, 2-3 күн ойлонуш керек да бер жагы. Мен өзүм практикамды айтып атам. Ошол комиссияда иштеп ушундай учурлар болгон. Демек, жарнама берүүчүлөр да сиздерге кайрылып турушат турбайбы? Ушундай котормолор боюнча. Бизге кайрылып турушчу. Анан бизге кайрылбаса дагы адистер көп да. Тилчи окумуштуулар көп, тилди билген жазуучулар көп, акындар көп. Ошолорго деле көрсөтүп берип, өзүнө жакканды өздөрү деле ойлонуп, жакшы бир вариант алып чыгыш керек да. Анан ошол жерде иштеп аткан бирөөгө эле жастыра коюп, мыйзамды сактап атабыз дейт. Биринчи кыргызчасын жазып коет, анысы ката, орфографиялык жактан ката, лексикалык жактан ката, туура эмес которулуп калат, баягы айтып эле жүрбөйбүзбү? Анан ошолордун баардыгын тиги администрациялык жоопкерчилик жөнүндө кодекске киргиздик да. Кыргыз тилинин адабий ченемдерин бузган жарнамаларга дагы айыппул салынсын деп. Адабий ченем деген эмне? Бул ошо лексика, бул ошо грамматика, бул ошо орфографиялык эрежелер. Жана каталар деле кетип атпайбы? Бир тамгасы түшүп калат, бир тамганы кошуп ийет. Тиги өүнүн ордуна оуну жазып коюшат. Ушундай сыяктуу. Ушуларды эми азыр киргиздик, буйруса акырындап жемишин берип келатат да. Монополияга каршы агенттик бул Кыргыз Республикасынын жарнама жөнүндө мыйзамын түздөн түз көзөмөлдөгөн орган. Аларда укук дагы бар, эскертүү дагы берип алат, айыппул дагы сала алат.
бүгүн ойлоп атам, бул жакка да келишсе жакшы болмок. Алар дагы ошо канча айып пул салды, канча фактылар бар, ошолордун баардыгын коомчулукка, тере көрүүчүлөргө айтып бермек. Рахмат сизге ой пикириңизге. Мынакей биздин катарыбызда дагы мындай активдүү Кыргызстаныбыздын жараны бар. Аманбол, сизден сурагым келип атат да, азыркы учурда мындай баягы кыбыраган кырашат болсо да кичине кыймылдап атабыз. Кыргыз тилибиздин өнүгүшү үчүн, каталар болбош үчүн аракеттер болуп атат дейт да. Мен биринчи эле ушу мамлекеттик мекемелерден баштагым келет да. Мынакей баягы паспорт алуучу мекемеге барсаңыз, ал жерде арызды жазуу орус тилинде сага кагаздарды берет. Же болбосо ошол жерде сен эме сүрөткө түшөйүн десең, ошол жердегилердин баары орус тилинде жазылган да. Кандай гана эме документтерди толтурбайлы, баардыгы орус тилинде берилет да бизгечи. Ошол эле мэрияга баралы, ошол эле ак үйүнө баралы, ошол эле көк үйүнө баралы. Бүт баардык документтердин баардыгы орус тилинде. А негизи мына 30 жыл болуп атат. 30 жылда эмне себептен биз кыргыз тилдеги арыздарды, же болбосо ошол эле кыргыз тилдеги толтурулган бланкаларды чыгарып жетише албай атабыз. Это биринчиси. Экинчиси, биздин жогорку кеңештин депутаттары эми аман болушсун, кыргыз тилинде жөндөп сүйлөй албаган биздин депутаттарыбыз бар, чиновниктерибиз бар, министрлерибиз бар. Мынакей биздин мына недавно кеткен министрибиз Кудайбердиева ушу тил боюнча канча жолу какшап айтып, могул жерде момундай катасы бар экен деп көргөзүп атсак дагы көзүн жумуп отуруп аягы мына кетти. Эми ошондой нерселердин баарын жеткирбестен биздин кыргыз тил комиссиясы ошо жана айтып атпайбы, айып пул депчи, ошо айып пулду именно ошол жетекчинин өзүнө салыш керек да, ошо мекеменин өзүнө салыш керек. Ошо жарнаманы жаздырып аткан мекеменин жетекчисине салыш керек да. Раз сени кармадыбы, сен аны менен алышпай эле кой, сен 10 күндөн кийин ал, сен 5 күндөн кийин ал дебей туруп, барып туруп олчогон айып пулду салсаң, сен 2 күндө алдырасың ал баннердичи. Анан ошол эле баннер чыгарган бизде азыр көбөйүп кетти да, баягы жеке бизнес менен көбөйүп кетти. Же ал жерде бир адистер отурбайт, же болбосо ошол жерде бир кыргыз тилди түшүнгөн, же ошол каталарды текшерген бир адамдар отурбайт дагы, эмнени берсе ошону распечатать этип чыгарып туруп илип бизди эме кылышып атат да. Бунун баардыгы баягы келип эле биздин баягы тилге болгон биздин мындай бир кайдыгерлик десем болот да. Анан баягы биз эми баягы жарандык коомдо жарандык активист болуп жүргөндүктөн мен ушу кыргыз тилге дагы баягы күйүп жанган жигит катары мен өзүмдүн ушу кыргыз тилге кошкон салымдарымды ырсап менен баштагым келип турат да. Кыргыз тили кыргыз үйдө сүйлөнбөй, кыргыз тили кыргыз калды үйрөнбөй, кыргыз тили паспорту жок калгандай, өз үйүндө өгөй болуп жүргөндөй дегендей, баягы биз өзүбүздүн кыргыз мамлекетибизде өгөй болгондойбуз да. Анткени кайерге барбасаң расмий тил бул орус тили дейт да. Буну менен мен эмнени айткым келип турат? Быйыл мына 62 мектепке, Бишкек шаарындагы 62 мектепке кызымды 1-класска берейин десем, 55 жыл тарыхы бар мектеп только орус тилдүү гана мектеп болгон экен да. Мына быйыл күрөшүп атып, биринчи жолу 55 жыл тарыхы бар мектепке кыргыз тилдүү классты аштырып, кызымды кыргыз тил классына бердирттим да. Буну ушундай бир бут тосуулар, ушундай бир министрдин багы эмелери аркылуу, тиякта жогорку кеңештин звоноктору аркылуу чалдырып атып, араң аштырдык да ушу кыргыз класстычы. А менин айтайын дегеним, биз өзүбүз ошол Кыргызстан мамлекетинде жашап атып, эмне үчүн мектептерден баштабайбыз? Мектептерде эмне үчүн эки тилдүү болбойт? Орус тилдүү жана кыргыз тилдүү. Мен барсам айтат, 64кө бере бербейсизби? 64 кыргыз мектеп депчи. А менин балам ал жакка өткөнгө, жолдон өткөнгө, советскийден өткөнгө мен корком да, ошондуктан 62ге берип, быйыл кыргыз класс аштырдык. Кыргыз класс ачылганына сүйүнүп, орус улутундагы 3 окуучу келип окуп атат да. Баягы ар бирибиз ушундай бир салымдарды кошо турган болсок, баягы ар бир ата-эне, ар бир жаран өзүнүн укугун пайдаланып, кайсы мектепке берет жана кайсы тилде окутат, ал ар бир ата-эненин өзүнүн укугу да. Ошондуктан мен ушул эфирден пайдаланып айткым келет да, урматтуу ата-энелер, мына биздин Бишкек шаарында 95 мектеп болсо, ошонун 40% орус тилдүү мектептер экен да, дагы деле. Эмне үчүн биз ошолорго чара колдонбойбуз? Эмне үчүн биз ошол орус мектептүү эмелерге кыргыз класстарды аштыртпайбыз? Анткени деген биз барсак эле ал жердеги мүдүрлөр, директору, бул кыргыз класстын будущий жок.
берде окутпай эле коюңуз, андан көрө тиги кыргыз класска бериңиз деп эле бакуш ата энелердин башын айлантып эле жөнөтө берет экен да. Мен ошол нерсенин баардыгын өзүм прям аралашып көрүп, мына быйыл кыргыз классты бисмилла деп аштырдык. Канча бала окуп атат азыр? 25 бала келди. Анын 3-өө орус улутундагы балдар келип окуп атат да. Ачылганына сүйүнүшүп атат. Бизге кыргыз класс ачылды депчи. Эми баягы бул биринчиси, экинчиси мына банктарга барсак, бул мамлекеттүүлүк банк. Мектепке акча төлөйбүзбү, контракт төлөйбүзбү, светтин акчасын төлөйбүз, баарын РСКга төлөгүлө дейт. Барсаң орус тилинде какшап жанагы эмеси турат. Чакырган электронный очередь катары орус тилинде турат. Дагы делечи мен ушуну бир ай мурун арыз менен кайрылгам. Дагы деле менин арызым каралбай жатат да, дагы ушул эфирден пайдаланып айткым келет да, эмне үчүн бирсең 24 подойдите окно 3 деп ар дайым ушинтип орус тилинде айтып турат да, мен ошону айткам, кыргыз тилине которгула деп. Мына бир айдын жүзү болду. Эч кандай жыйынтык жок. А эмне үчүн бул анда мамлекеттик банк болуп эсептелет? Эгерде мен ал частный банк болсо мен тийишпейт элем. А мамлекеттик банк болуп аткандан кийин биздин мынакей бул жерде тил комиссиянын өкүлдөрү да отурат. Эмне үчүн ушул нерселерди көзөмөлдөбөйт? Мына ошондой нерселердин бардыгынан, кайдыгерчилик нерселердин бардыгынан биз өзүбүздүн тилибизди аксатып атабыз да. Азыр мынакей биздин катарыбызда дал ушул Улуттук илимдер академиясынын мамлекеттик тил жана ошондой эле социалдык лингвистика бөлүмүнүн адиси башчысы отурат бизде. Сизден сурагым келип атат. Мынакей мындай кайдыгер караган, эне тилибизге, кыргыз тилине кайдыгер караган инсандар абдан көп деп атабыз да, арабыздачы. Сиздердин ошол илимий изилдөө жаатында, деги эле лингвистика жагында кандайдыр бир өзгөрүүлөр барбы, изилдөөлөр болуп турабы? Дал ошол тууралуу маалымат бересизби? Буга чейин айтылган сөздөр баардыгы чыркыраган чындык, чындыгында эле. Мунун себеби эмнеди? Эмне үчүн тилибиз ушундай абалда калып атат? Кыргыздар баардыгы патриот элебиз, аны билебиз. А бирок эмне үчүн ушундай жагдай, ушундай шарт түзүлүп атат? Ошону биз изилдейбиз. Эмнеден улам ушундай болуп атыптыр? Мына тил жөнүндө, өзүнүн тилинин тагдыры жөнүндө карап көрөлүчү. Кылымдар бою кыргыз эли өзүнчө жашап, башка элдер менен анча кошулбай, тилин бапестеп, багып келген. Андан кийин Советтер доору башталды, 70 жылдын ичинде көрбөгөндөй өзгөрүүлөр болду. Бардык жактан тилдин бардык тармактары өзгөрдү. Мисалы үчүн айталы, жанагы көрнөк жарнак жөнүндө сөз болуп атат. Ушу басма сөз стили өзгөчө таасир этилди да, орус тилинин тарабынан. Өзүңөр билесиңер, эсиңизде бар мындай улуураак муундар. Жана Москвадан келген чоң бир полоса, 2 полоса болгон партиянын документтери түздөн түз кыргыз тилине которулчу. Тез которулчу, түнү менен иштеп котормочулар тез чыгарыш керек эле да гезиттерге. Ошондо тилибиз көп сөздөрдү кабыл алган. Көп сөздөр жок эле да, мисалы үчүн кыргыз тилинде. Айрыкча саясий терминдер. Көп сөздөр ошондо кирген кыргыз тилине. Ошондой эле синтаксис дагы. Азыркы учурдагы абалын айтып бере аласызбы? Азыркы учурда эмне менен алексиздер сизде? Ошонун кесепети бүгүнкү күнгө чейин көрүнүп турат да. Андан кийин уже биз мыйзамды кабыл алгандан кийин 30 жыл өттү. Эмне үчүн эч нерсе өзгөргөн жок. Биз бардыгыбыз эми түшүнүп атабыз. Тил маселеси жеңил желпи эмес, ал аябай олуттуу, аябай эмгекти көп талап кылган маселе экенин. Азырчы жеке, азыркы учурда айтып бересизби? Мисалы, сиздер дал ушул Улуттук илимдер академиясында эмгектенет экенсиздер да, ошо лингвистика жана мамлекеттик тил бөлүмүнүн башчысы болуп. Сиздер кандай иштер менен алексиздер азыр? Эмнени изилдейсиздер? Мамлекеттик тилибиздин өркүндөшү үчүн кандайдыр бир иш-чаралар жасайсыздарбы? Бир 2 сөз менен айтып берип коесузбу? Сиздер кызматташасыздарбы? Ооба. Атайын мамлекеттик тил жана социолингвистика деген бөлүм ачылган. Ал жерде тил жана коом,
тилдин өзүнүн структурасы эмес, системасы эмес, грамматикасы эмес, функциясы изилденет. Кыргыз тилинин функциясы азыркы учурда өзүнүн баягы милдетин аткарып атабы? Иштеп атат коомдо. Милдетин аткарып атабы? Кандай деп ойлойсуз? Жок, анча аткарбай атат. Биз ошондой эле адабияттарды изилдейбиз да. Рахмат эжеке. Мынакей Каныш айым сизден сурагым келип атат да. Кандай иш аракеттерди кылсак, дал ушул мамлекеттик тилибиз, мисалы үчүн алыс барбай эле коелу, казак боордошторубуздун тили ушунчалык мындай барктуу, өзүнүн эне тилине болгон мамилеси мындай көңүл сүйүндүрөт да, чындыгындачы. Биз дал ошондой деңгээлге жете албай келебиз да. Сиз кандай ойлойсуз? Мамлекеттик тилге мамлекеттик деңгээлде мамлекеттик тилди кордойбуз. Муну ушундай эле айтыш керек. Эми мындай анан өйдөдөн ылдый сыдырайын, мынча сындап аткандайын. Эң эле биринчиси мамлекетте тил саясаты деген чоң иш-чара өзүнүн угунда болуш керек. Бир мамлекетте бир мамлекеттик тил болот. Мамлекет деген бул бирөө, аны жараткан улут да бирөө, анын тили да бирөө. Мен ушундай мамлекеттерди көргөн эмесмин. Демек сиз биздин мамлекетибиздин мамлекеттик тили бул кыргыз тили эле болуп калыш керек деген ойдо турбайсызбы? Мен муну белгилейм, андан кийин да белгилейм. Так ушул орус тилине расмий деген статусту берип койгон үчүн жанагы жарнактар биринчи кыргыз тилинде жазылсын, андан каалаган тилиң жаздыра бер десе, лола деп бир бурчуна кыргызча жазып коюп, калганын тиги бир вагон кылып жазып атышпайбы? Бул эмнеден келип чыгып атат? Көрдүңүзбү? Мына тиги бир учуна жазып коет кыргызча. Мыйзамды бузбайт, туурабы? Балтайган англисчесин кыргызча жазып коет. Бул бир. Жогорку кеңеште депутаттар баягы сүйлөгөнү келгенде, лента кескенде баягы эне тилде сүйлөмүш болуп, бирок ошо жүдөйсүң ушулардын сессиясын карап отурупчу. Ушуну ким чыдап көрөт билбейм. Чынын айтсам мен жүдөйм. Бул эки. Анан Улуттук Илимдер Академиясы отурасыздар. 100ден ашык кызматкер ал жерде. Килеген Тил жана Адабият институту бар. Ал жетпей калгансып Топчубек Тургуналиев агайыбыз баш болуп, Манас жана Айтматов институту деп ачып алдык. Ада турат. Академиядан сырткарына жогорку окуу жайлар жердин баарында эмнегедир ар бир силердин түздөн түз бийлигишүүңөр менен жердин баарына кыргыз тил адистиги ачылган. Эң эле чатагы жанагы борбордук шайлоо комиссиясында дагы жогорку кеңеште да жердин баарында кыргыз улуту басымдуулук кылган мамлекетте кыргыз тил котормо бөлүмдөрү бар да. Мен ушуга таң калып бүтө албайм. Котормолорун окусаң кулайын дейсиң бардыгынын. Мен ушу өзүм кыргыз тилчи сезип жүргөн көп кыргыз тилчилерге айтат элем да, которо албасаңар кор кылбагыла. Бул ошол жогорку кеңеш Google'дан көчүрүп алган мыйзам, бардык мыйзамдарга да тиешелүү. Бул ошол эле өзүн окумуштуу сезип жүргөн илимпоздордун көптөгөн бардык тармактагы изилдөөлөрүнө да тиешелүү. Деги эле конституцияны баш кылып биздин бүтүндөй мыйзамдарды жөнөкөй мына бул жерде отурган балдар окуп түшүнө албайт. Аны алар эмес, мен араң түшүнөм. Себеби ушундай келегей тилде жазылган. Эмне үчүн кыргыз тили, эми орус тили бул өзү флективдүү деп коет. Кыска, бул киши айткандай, жана жумшак эмерек деген сыяктуу кыска. Бирок биздин тилибизди жана Каныбек Капашевич баягы күнү айтты го, мана тил жоголбойт. Анткени Манаста калган тил. Керек болсо сөздүгү чыккан тил деп. Бирок ошо деңгээлде эмес болуп атпайбы? Анан кийин биз баягы отурган жерден эле Манастын урпагыбыз, тилибиз менен улуубуз дей беребиз дагы, иш жүзүнө келгенде ар бир үй бүлө 200'дүү. Муну ушинтип айтса болот. Ана аман болго рахмат, чыркырап жүрүп баласын кыргыз мектепке бердим дейт. Бардыгыбыз ушу жерде, ушундай жыйындарда, башка жерде да улут үчүн күйүп, эне тилди унутпайлы дейбиз дагы, жанталашып, айылдан келип эки ооз сөздү, эки ооз орусча сүйлөбөгөндөр дагы жанталашып баласын орус мектепке берет. Эмнеден? Ошо эмне себептен калбасын деп. Бул эми баягы Каныш айым, сизге суроо берим келип атат. Дал ушул кыргыз тилин эле мамлекеттик расмий тил катары жалгыз кыргыз тилин таанып ала турган болсок, маселе чечилиши мүмкүнбү? Анда баягы билим жаатында биздин келечекте өсүп келаткан муундарыбыз жабыркап калбайбы? Кандай деп ойлойсуз? Эгерде биз орус тилден баш тарта турган. Бизде ушул кыргыз тилине мамлекеттик тил деп жалгыз статус берип койсок эле, орус тилинен ажырап калып анан биз такыр эле артты көздөй кулап калабыз деген бул
өтө ката жаңылыштык. Билем деген, үйрөнөм деген киши токойдо отурса дагы үйрөнөт. Буга сөзсүз түрдө сенин айланаңда орус тилдүү кошунаң болуп, анан сен ичип отурушуң зарыл эмес. Биз ушуну айырмалап билишибиз керек да. Анан кийин качан караба адамдар өзүнүн ыңгайына жараша оокат кылат да. Эгерде анын чөйрөсү ошондой болсо, ал коомго ошону таңуулайт. Биз ушундан чыга албай атабыз. Биз эч качан башыбызды өйдө көтөрүп, коомдун маселесин көргөндү үйрөнбөй атабыз да, биздин кемчилигибизчи. Мына маселе ушунда болуп атат. Эгерде биз башыбызды ошол өзүбүздүн айлана чөйрөбүздөн, тууган уругубуздан, бир алып аткан айлыгыбыздан башты бийик көтөрүп туруп, ай, ушу элге бул керек экен деп өзүбүздү курман кылганда, анан ошондо кыргыз тили ошондой деңгээлге чыгат. Рахмат сиздерге. Биз кыргыз тилибиздин, эне тилибиздин тагдырын ойлоп жүргөн кезде башка улуттун өкүлдөрү дал ушул кыргыз тилинде суудай сүйлөгөнү бизди чын эле уялтат десем жаңылышпайм да. Бирок бир чети ушунчалык кубанасың. Биздин катарыбызда Селим мырза отурат. Селим мырза, кош келипсиз биздин студиябызга. Сиз кыргыз тилин кандай үйрөнүп калдыңыз? Мен кичинекей кезден баштап балдардын арасында жүрүп, чоңоюп, ошентип үйрөнүп калгам кыргыз тилди. Анан орус классында окуп жүргөндө мен кийин лицейге тапшыргам. Лицейде ошондо кыргыз класс эле бар болчу. Ошол жакта да кыргыз тилин окуп, мен Иген агайым бар болчу, Иген агай үйрөткөн кыргыз тилин. Өзүңүз мына Дунган улутунун өкүлүсүз дегендейчи, канча тилде сүйлөйсүз? 5 тилде сүйлөйм. Кайсыл тилдер? Кыргызча, орусча, түркчө, англисче, дунганча. Мисалы үчүн кыргыздардын, баягы кыргызстандыктардын арасында эки кыргыз, мисалы улутундагы инсандардын орусча же болбосо башка тилди аралаштырып сүйлөп атканына сиз бир чети таң каласызбы? Ооба, бул аябай кызыктуу кылат. Анткени кыргызчаны таза сүйлөй албайт, орусча сөздөрдү аралаштырышат. Бул мага аябай тилекке каршы жаман угулат кулагыма. Анан эчтеке кыла албайм. Сиздин бир болду беле турмуштук тажрыйбаңызда дал ушундай инсандарга эмнеге өз тилиңерди сүйлөбөйсүңөр деп кайрылган күндөрүңүз болду беле? Мен эчтеке айта албай эле өтүп кетем, бирок кызыктуу болгон нерсе бирөөлөрдөн бирдеме сатып алам деп барсам, кыргызча сурасам, канчадан муну бериңиз десем, мага орусча жооп беришет да. Бул да аябай кызыктуу кылат мага. Ошого да өкүнөм мен аябай. Мынакей дагы бир инсаныбыз отурат биздин катарыбызда. Корейчеден которгондо Чолпонбек деп которулат экен. Ошол себептен биз Чолпонбек деп эле кайрылалы. Канча убакыт болду сиз кыргыз тилинде сүйлөп атканыңызга, Чолпонбек? Лондондон кыргызча окудум. 2 ай. 2 ай окудуңуз. 2 ай окудум. Бат эле 2 айдын ичинде эле үйрөнүп кеттиңизби кыргызча? күнгө 4 саат окудум. Күнгө. Күнүнө 4 сааттан окуп, анан кыргыз тилин 2 айдын ичинде өздөштүрүп алган турбайсызбы? Жакшы экен. Кыргызчаны түшүнөсүз? Кыргызча Кыргызстан 2 ай жарымда мурда келдим, Кореядан келдим. Кыргызстан аябай жакшы. Кыргызстан аябай жакшы. Кыргызстанга келгенине 2,5 ай болуптур. 2 айдын ичинде кыргызчаны үйрөнүп алганыңыз. Рахмат. Чолпонбек, сиз эмне себептен ушул кыргызчаны үйрөндүңүз? Сиз көрүп атасыз, биздин мамлекетибизде, мисалы үчүн, орусчаны үйрөнсөңүз деле сүйлөшүп, адамдар менен тил табышып кетериңизди билдиңиз, бирок ага карабастан сиз кыргызчага кызыгыптырсыз да? Биринчи койка офисте кыргызча үйрөнөт. Мени кыргызча үйрөнөм. Кыргызча үйрөнөм. Анан жактырам. Кыргызча жактырам. Оңой. Калоосу бар болгон үчүн үйрөнүп атат да. Ниетин коюп атат да көкүрөгүндө. Кылымга арыткан кыргыз тилине мамлекеттик статус ыйгарылганына 30 жыл толот. Эске салсак, 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз СССРнин жогорку кеңеши тил маселесине кайрылып, кыргыз тилин мамлекеттик тил деп жарыялаган. 30 жыл ичинде кыргыз тилинин макамы чыңдалып, аны кеңири колдонуудабыз. Бирок бул аралык ичинде кыргыз тилинин көйгөйлөрү дагы арбын болгонун жашырууга мүмкүн эмес.
Тил маселесиндеги айрым көйгөйлөргө токтолгон кезде үстүбүздөгү жылдын май айында мамлекеттик кызматкерлер кыргыз тилинен экзамен бергендигин айтпай кетүүгө болбойт. Өкүнүчтүүсү өз тилин өгөйлөгөн эл өкүлдөрүнүн жарымы бул сыноону 2-ге ылайык тапшырса, 11 кызматкер 1 деген баага ээ болушкан. Ал эми шаарыбыздын чоң көчөлөрүндө илинген кыргыз жана орус тилиндеги туура эмес көрнөк жарнактар тууралуу айта турган болсок, сөз көп өңдүү. Андагы грамматикалык каталар көргөн адамдын зээнин кейитип, кыжырын кайнатаары талашсыз. Деги бул каталар качан калыбына келет? Жооптуу тарапка суроо узаттык. Бишкек шаарына жайгашкан көрнөк жарнактарга Бишкек шаарынын мэриясынын Бишкек башкы архитектура мекемеси көзөмөл кылат. Бишкек башкы архитектурага жарнама жайгаштыруучулар өздөрүнүн эскиздерин апарып, ошол жерде эскизди жайгаштыруу боюнча уруксат алышат. Көп жеке менчик жарнамаларды жайгаштыргандар уруксатсыз эле илип жатышат. Жарнама боюнча бузуулар кодексинде жазылып турат. 1 айдын ичинде ошо жарнама илген адам алып салбаса, 1 айдын ичинде анда эскертүү берилет деп турат да. Анан 6 айдын ичинде кайталанса, анда айыппул салынат деп турат да. А биздин жарнамалардын бул шаарда илингендердин мөөнөтү өмүрү кыска. Бир жарнама 3 күнгө илинсе, бир жарнама 1 жумага илинет. Ал эми бир жарнама 1 айга илинет. Демек булардын кыска убакытка илинет да, кайра алып салышат да. Алып салган мөөнөтүндө биз эч нерсе кыла албай калабыз. Каныш айым, сиз дал ушундай мисалы жарандарыбызды көргөндө сүйүнөсүзбү? Мамлекеттик тил жөнүндө десе эле Юрий Бабковдун ырдайлы ырларын чыгара калышат да. Абдан жакшы. 2 индус 5 орус ырдайбы, бул жакшы көрүнүш, жазай турган көрүнүш. Мына буга 2 айда бери дегенде бир 100дөн ашык сөздү үйрөнүптүрсүң, Мына үйрөнөт экен да. Анан кийин бул жерде баягы маселеси кайсы бирөө айткандай, биз тууралуу мамлекеттик тил күндүн алдында эле эстеп калат дегендей болуп, биз ошондо эле эстеп калып атпайбызбы? Кыргыз тили сыймыктанып, башты көтөрүп сүйлөй турган тил кылганга биз жетишибиз керек. Анан кийин 30 эле жыл болду биз кылымдар бою сүйлөп келаткан тилбиз, улуу манасыбыз бар деп анан ушул 23-сентябрдын алдында эле ушул маселени көтөрүп чыкпайбыз. Отурган жерибизде мамлекеттик кыргыз тилдин маселесин көтөрүп жүрсөк, мына 2 айда үйрөндү, 2 айда үйрөндүм деп атат бала. Биринчиден Селим мырзага терең ыраазычылык, колуңузду кармап коеюн. Менин да дуңган жездем бар. Эжекем дуңганын улутуна турмушка чыкты эле. Эң өкүнүчтүүсү, эжем дуңганча сүйлөйт, жездем кыргызча сүйлөйт. Анан ошо жездем барганда айтат да, эжеңер балдарын кыргызча үйрөтпөй койду. Кыргызча үйрөтсө болмок. Кыргызстан деген мекенибиз бар. Эжең мага 5 бармак жазабай койду, чучук жазабай айтат деп, бизге ушундай өзүнүн эмесин айтат да. Ошон үчүн мына ушуга окшогон, Селимге окшогон, бул Чолпонбек окшогон мырзаларды биз телевидение, коомдук жайларда биз пропаганда кылышыбыз керек да. Азыр жана Каныша жогоруда туура белгилеп өттү. Ар бир тилди сыйлоо үй бүлөдөн башталат. Мына менин балам орус мектепте, орус бала бакчада окуду, бирок кыргыз тилинде чыгармаларды жазат. А башка үй бүлөдө карасаң, менин балам орусча эле сүйлөйт, кыргызча түшүнбөйт деген нерсени таңгулап койгонбуз, аң сезимдерлечи. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ар бир инета өзүбүз, ар бир кыргыз жараны кыргыз тилин сүйөбүз деп, мына көкүрөккө уютма кылып баксак, ошондо анан кыргыз тилине карата биздин бир саясатыбыз өзгөрөт болуш керек. Анан пропаганда, жайылтуу маселеси мамлекеттик тил саясатында жок. Комиссиянын ишинде прозрачность жок. Эмне иш кылып атканы коомчулукка белгисиз. Капа болушпасын, бул сынды кабыл алып коюш керек. Мына Илимдер академиясында эжекелерди азыр карап отуруп, кечирип коюңуз эжеке, бирок сиздер да кыргыз тилинде жетик сүйлөй албай атасыздар, туурабы? Демек, бизде ушул кыргыз тили мыкты билген адистер жок деген нерсени мына биз бүгүн жалпы эфирдин алдында далилдеп бердик. Ошондуктан ар бир күнүбүздү, ар бир кичинекей бир 5 мүнөт убакытыбызды кыргыз улутуна салымыбызды кошом деп жашашыбыз керек да. Анан Каныша айткандай, биз улуу элбиз, улуу тилбиз деп кете берсек, 20 жылдан кийин кыргыз тилинде сүйлөбөгөн муун келатат. Мына азыр тойлордо барсак, бир үлпөт тойлордо барсак, үйлөнүп аткан жаштардын достору чыкса, жалаң орус тилинде тос сүйлөшөт. Кыргыз тилинде 2 сөздү кошо албаган муун келатканда биз моюнубузду алышыбыз керек да. Ошондуктан бүгүндөн баштап бул коңгуроону колубузга алып, 30 жылдыгын белгилеп атканын алдында
мамлекеттик саясаттан баштап ушу тилди өнүктүрүү боюнча, кыргыз тилин сактап калуу боюнча чоң иш-чараларды жасашыбыз керек. Селим мырза, деги эле сурагым келип атат да, сизден жана көрнөк жарнактагы каталар тууралуу сурагым келип атат да. Кандай деп ойлойсуз? Дал ошол каталарды сиз көрүп туруп, кандайдыр бир реакция кыласызбы? Кээде күлкүңүздү чакырабы? Дал ушундай катасы менен жазылган кыргыз тилиндеги жазуулар. Реакциям деген ушундай эле күлкүм келет. Анан эчтеке айта албайм, эчтеке кыла албайм. Мен жөн эле бир жараңмын, эч бир күчүм жок, ошол үчүн өтө эле кетем. Азыркы учурда дал ушул жанагы жарнамаларды, жарнак көрнөктөрдү көзөмөлгө алган Бишкек шаарындагы деги эле жергиликтүү айыл өкмөт тарабынан кандайдыр бир көзөмөлгө алуу болобу, деги эле жүрөбү? Бул Бишкек шаарынын мисалын айтсак, Бишкек шаарынын алдында жарнама департаменти ага чейин үгүт маалыматтык департамент агенттиги болуп иштеп жүргөн. Кийин кайсы бир мэрдин ушул атын айтпай эле коеюн, бул түзүм жоюлуп кеткен да. Ашыкча түзүм экен, биз теги реформа кылабыз деп туруп, реорганизация деп коет, кайра уюштуруу. Ошонун жылтоосу менен бул уюмду жоюп салып, анан алардын функциясын Бишкек башкы архитектурага жүктөгөн. Бишкек башкы архитектура билесиздер, бул эми баягы техникалык ошол орноткон жердин аймактарын жана техникалык талаптарына жооп берет да. Мазмуну, маңызы ал эми жарнама бул комплекстүү маселе да. Бул рынок шартынын бир ажырагыс атрибуту болгондон кийин буга комплекстүү караш керек. Анан ал кызыгы функциясын өткөрүп берип койду, жоосуна киргизип берип койду, бирок ошол жоону Бишкек шаардык кеңеш али беките элек. Бүгүнкү күндө ошонун көзөмөлдөгөн түздөн түз мекеме жок, жарнама ара жолдо калды да. Демек, мазмунуна, маңызында азыркы учурда кароосуз калган турбайбы? Каалаган тилиңди жазып берсең болот, каалаган катаң менен жазып берсең болот. Ар ким өзүнүн каалаганын илип атат, бирок жакшы жана кодекстерди ишке киргизип алдык. Ошол кодекстердин негизинде кичине да болсо баягы жаза чарасынан айып пул тартып калгандан коркуп, кичине тууралыгына басым жасашып, билген кишилерден сурап илип атышат. Мисалы үчүн мен билем, баягы концерттерде чыгармачыл инсандар афишаларды даярдаганда биринчи дизайнын жасалып туруп, анан барып ошол жерден мэриянын атайын өкүлүнө кол койдуруп, муну Бишкек шаарына жайылтууга мүмкүн деген уруксаат алып анан кетишибиз да. Демек, азыр кароосуз эле өзүң каалаганыңды алып чыгып эле илип жиберсең болот. Орган жок да, кол коюп бекитип берген орган жок. Кол коюп бекитип берген орган жок болгондо анын жоопкерчилигин эч ким мойнуна албайт. Мисалы үчүн жарандык коомдун өкүлдөрү деп атпайбы? Алар кошулуп мэриянын анда кимдер айып пулга жыгып атат? Монополия каршы агенттик. Анткени аларда ошолордо күч бар, ыйгара ошол функция ошолорго берилген, алар рейд кылып текшерет. Анан баягы мыйзам бузулган фактыларды каттап алып туруп, анан аларды чакырып, ошол кодекстердин негизинде аларга өздөрүнүн эскертүүсүн жайып туруп. Жаза албай атпайбы? Бунун бул мамлекеттик тил комиссиясынын баш кадиси белгилегендей, буну мыйзамды чыгарып коюп атат жогорку кеңеш. Момундай иштегиле жарнак жөнүндө, мамлекеттик тил жөнүндө булар бар деп. Монополия болсо өзүнүн функциясын чегинде алар мыйзам аткарылсын, аркыга айып, беркиге айып пул деп салып атат. Бирок ошону иш аракетин жөндөп берген момундай деген бул жерде мэрия өзүнүн түздөн түз функциясынан четтеп атат. Алар шаардык кеңешке койсо маселени кечирип койгула, биздин ишибиз ушинтип аксап атат, жоону бекитип бергиле десе, жанагы 80% орус тилдүү шаардык кеңеш чечип берсе муну, анан ошондо иш жылып баштамак да. Анан бул жерде эч бир тарап, башкы Бишкек шаардык мэриясы өзүнүн функциясын билбей атат. Шаардык кеңеш анда бешбеттер мээси жетпей эле, ошон үчүн көрнөк жарнакты ким каалагандай илип атат, жоопкерчилик жок. Кандай кошумчаларды кошо алат элеңиз? Мен ушу кыргыз тил боюнча багы сындап эле эмес, мунун кандай чечүү жолдору бар. Биз канткенде кыргыз тилин модага айлантабыз. Ооба. Биз канткенде өсүп келаткан муунду кыргыз тилге тарбиялайбыз. Бул ар бир ата-эне, ар бир кыргыз улутунун жараны милдеттүү деп эсептейм да. Анткени сен үйдө, өзүңдүн үйүңдө балаңды кыргыз тилинде сүйлөп тарбияла. Бул сен үйүңөн кыргыз тилинде үйрөт балаңды. Кыргызча жазганды үйрөт балаңа. Кыргызча китептерди сатып бер. Передачасын койсоң, эртеден кечке мультфильм берет, жалаң орус тилдүү. Эмне себептен кыргыз тилинде которулган мультфильмдерди бере албайбыз? Мына ошол нерселердин бардыгына биз аксап келатабыз да. Google'да ачып, балаң азыр багы заман бак, интернетти чукуй турган болсо, сразу эле орус тилдүү мультфильмдерди көрөт. Эмне үчүн биз ошол нерселерге кыргыз тилинде которулган мультфильмдерди жүктөп,
ошол баланы кичинекей кезинен тарбиялай албайбыз. Мына биз если ошол нерсеге жетише турган болсок, мына биздин коомдук телеканалга мен кайрылгым келет. Бул ушу Баластан телепередачасын 90%-ин кыргыз тилинде мультфильмдерди, кинолорду көргөзсө, ошону биздин балдар көрүп, анан кийин кыргыз тилине үйрөнөт да. А биз сайсак эле орус тилинде мультфильм болуп атса, анан балаң ушул тил мода экен деп баягы кичинекей кезинен ошол тилге ыктап атпайбы? Маселе ошондо болуп атат да. Биздин чечүүчү жолдорубуз мына ошол нерседен башташыбыз керек. Үй бүлөдөн башташыбыз керек. Сын айтканда, кичинекей кезинен баштап, ошо бала бакчадан баштап, балаңды кыргызча чоңойтсоң, балаң кыргыз болуп чоңоет да. Мына биздин эн атабыз кыргыз кылып чоңойттук, кыргыз болуп жүрөбүз, кыргыз тили үчүн күрөшүп, күйүп келе жатабыз да ушул убакытка чейин. Анан да мен бир ырсапты окугум келип турат. Кыргызчалап сүйлөп койсо бирөөбүз, орусчаны билбейт деп биз күлөбүз. О кыргызым, эне тилди сыйлабай, эмнеге биз кыйын болуп жүрөбүз дегендей. Эмеге келип атат азыр мына биринчи курстар, мен да өзүм биринчи курс болуп келгем. Ошол маалда мен орус тилин билбей, уялчымын да. Мен жөнөкөй эле бир мисалды айткым келет. Маршруткага түшкөндө орусча айта албай, акырын алды жакка туруп алып, за остановка, перед остановка, за светофором, на остановке деген нерселерди үйрөнгөм да. Ушинтип токтотот экен депчи. Эмне үчүн биз ошо азыр ойлонуп алып эмне деген чечимге келип атасыз? Уялбай эле. Ал маалда мен баягы жаш болгом да. Азыр мен ошол нерсени азыркы муунга кайрылгым келип турат да. Сен эч убакта уялбастан кыргыз тилинде сүйлө. Ал водитель орус болобу, немис болобу, кытай болобу, сен кыргыз тилинде сүйлө. Кайсы магазинге кирбе, кайсы мекемеге кирбе, сен кыргыз тилинде талап кыл. Кыргыз тилинде ошол жердеги нерселерди сура. Эгер сага арыз жаз дей турган болсо, сен сура. Кыргыз тилинде бериңиз мага деп. Анткени ал сенин укугуң. Ар бир жаран эгерде ушинтип талап кыла турган болсо, Кудай буйруса, биз кыргыз тилин өнүктүрөбүз деген ишенимдемин. Рахмат сиздерге. Мынакей жаштар отурат азыр биздин катарыбызда. Дал ушул жаштардан дагы ой пикир укум келип атат да. Мусаев Тазим. Мурунку учурда биз ушул телевизорду көрүп өскөндө актан акылайды көрүп эле өскөнбүз да. Ошон үчүн биз кыргыз тилди абдан таза жакшы үйрөнүп калганбыз. Мисалы эмнеге азыр кыргыз тили мындай төмөн түшүп баратат дегенде, азыр тейлөө маселеси да. Барсаң, кассада отурган эже орусча сурап баштайт да. Мен атым Абылкасымова Раушан. Бул жакта баарыңыздар эле айтып атасыздар да, кыргыз тилди болушубуз керек депчи. Эмнеге өзүңүздөр кыргыз тилде таза сүйлөп атасыз? Мисалы бул байке айтсам, айдоочу деп айтпай эле водитель деп айтып атат. Анан недавно, анан негизинде айтат го, адам көрдүм, кооз кийими жок. Кийим көрдүм, бирок ичинде адамы жок депчи. Баарыңыздар кооз кийим турасыздар дагы, бирок ичиңиздерден ар кимиңиздер өзүңүздөрдүн тилиңиздерди биринчи орус тилин кошпой так кыргызча сүйлөңүздөр. Анан кийин ошондо сиздер башчы болуп атпайсыздарбы? Анан ошол жака туруп алып сиздер ушундай сүйлөп аткандан кийин анан биз кантип сүйлөй коебуз? Менин атым Алтынбек. Бул маселе негизинде аябай опурталдуу маселе деп айтып кетсек болот. Бул жерде эжекебиз айтып атпайбы? Бул азыркы учурда биздин башчыбыздан башталып атат депчи. Негизи балык башынан сасыйт дегендей эле биздин ак үйүздөгү, биздин ошол жердеги министрлер, депутаттар бул жерде ушул нерсени менин оюм боюнча, жеке менин оюм боюнча ушул маселеге өтө маани берип караган жок. Муну сындашып айтып коет сөз менен, бирок эч ким ал ишти көтөрүп, мисалы ушул эле мамлекеттик деңгээлде караган жок. Жыл сайын ошо депутаттар келип жаңы сессия курулгандан баштап эле ушул маселе көтөрүлөт дагы, бирок эч кандай жыйынтык жок. Ошол эле тил күнү айтылат бизде, бирок биз кыргыз негизи бизге бул нерсени ушинтип маселе көтөрүш биз үчүн уят болуш керек да. Себеби деген биз кыргыз мамлекетинде жашап туруп өзүбүздүн тилибизди башка элдердин алдында биздин тилибиз өнүкпөй атат. Биз өзүбүздүн тилибизди көтөрүп, ушуну өнүктүрүшүбүз керек деген бул өзүбүз үчүн уят болуш керек. Себеби кыргыз мамлекетинде жашап, кыргызмын деп айтып туруп, өзүңдүн тилиңди өзүң өркүндөтпөсөң, өзүң сүйлөбөсөң, башка бир мамлекеттен келип бул байкелерди өп биздин тилди сүйлөп бериш, бул биз үчүн уят болуш керек. Мен ушул жерде ушул мамлекеттик тилди көтөрүп, ушуга салым кошолу, ушуну өнүктүрөлү деген биздин байке эжекелерге терең ыраазычылык билдиргим келет. Рахмат. Эмесе азыр келиңиздер, баарыңыздарга чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдиргим келет. Азыр мынакей Селимдин бир керемет бир куплет ыры менен биз бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктап алсак. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса да толкунуна тең ортокмун. Бул жашоодо канча жолдош күтсөм дагы бир сырдуу сендей жолдош күткөн жокмун. Рахмат. Рахмат, ыраазычылык билдирели. Дал ушул ырды анча-мынча кыргыздардан да артыгыраак
бир аз өзгөрүүлөр менен айтсаңыз дагы аябай кубанып турабыз. Сизге чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдирели. Баарыңыздарга чоң рахмат, алтында убактыңыздар бөлүп келип бергендигиңиздер үчүн. Деги эле айткым келет, кыргыз тилине суроо талап болсо, ал тил дайым колдонууда болот, ал тил дайым өнүгүүдө болот деген ойдомун. Дүйнөнү өзгөрткүң келсе өзүңдөн башта деп айтылат эмеспи? Ошол себептен ар бирибиз өзүбүздөн баштасак, мен ойлойм, кыргыз тилин өнүктүрүүгө болгон зор салым, зор аракеттер боло берет деп. Бул ачыгын айтканда ток шоусу болду. Кайрадан жолугушканча бар болуңуздар.